Саламатсыздар, туугандар! Баардыгыңыздарга чоң рахмат дегим келип турат, анткени баардыгыңыздар эле мени Анжелика эженин историясын мага жиберип, ай, барып кал, катышып кал деп, «Биз жолуктук» передачасына барып кал деп, баардыгыңыздар аябай сарсанаа болдуңуздар окшойт мага. Баардыгыңыздарга жооп бере алган жокмун, бирок чоң рахмат деп ушул видеону сиздерге жазып жатам. Бүгүн бардым Анжелика эжеге, Канат байкеге жолуктум. Анжелика эже чындыгында мен ойлогондой экен, татынакай, боорукер, жакшы адам экенин мен мурун эле мындай экрандан көрүп, мындай сезчүмүн. Ошо менин интуициям туура эле сезип жүрчү экенмин да, одним словомчу. Ошо Канат байке дагы эле мындай смешной, юморной, сонун байке экен. Вроде бы мен кастингди өттүм окшойт, менин түшүнгөнүм боюнча өттүм окшойт. Бүгүн бир аз өзүм ооруп, эч жака чыкпай, мындай, кандай десем, эч жака чыкпай эле коеюн деген ой менен жаткам. Бирок мага чалып дагы калышты, силер дагы Анжелика эженин историясын жиберип калдыңар. Ооруганыма карабай, обезболивающий ичип бардым. Ошо, буюрса, «Биз жолуктук» передачасынан көрүшүп калабыз го дейм.